адамдардын арасындагы эң жакшысы башкаларга жардам берген деп айтып атат эмеспи? Анан ушул Даниярдын өзүнүн адамгерчилиги дагы, баскан турганы дагы, сүйлөгөнү дагы, башка адамдар менен болгон мамилеси дагы жакшы адам экендигинен кабар берип турат. Анан ушул кишинин жасап аткан иштерин көрүп эле биз абдан суктанабыз. Баягы заманбап нерселер, азыркы мезгил менен мезгилден артта калбай, чынында эле чогуу эри шаркак мамиле кылган идеялаш адамдардын дагы көп экендигин мына бүгүн программадан көрүп байкап атам да. Бул абдан кыйын. Баягы ийгиликтин бир бурчу, бир чети ошол адамдар менен болгон жакшы мамиле дейт эмеспи? Азыр бардыгы отуруп айтып атат да, биз менен кеңештеле деп, баягы ушул нерсеси менен өзүнүн кичипейилдиги менен дагы ийгиликтин көп баскычын басып атат десек жаңылышпайбыз да. Анан ушул айта турган өзүнүн баягы сайты болсун, өзүнүн иштери болсун, өзүн инсан катары ар дайым өнүктүргөн инсандардын катарына кирет да. Мисалы, акыркы жылдарда биз аябай материалдык байлыктын аркасынан кеткен болсок, үй алышым керек эле, машина алышым керек эле деп чын эле балдарды дагы тарбиялай албай калган күндөрдө болдук. Себеби биз азыр балдарга алар китеп окуп атат, же болбосо алар башкача болуп атат. Азыр жаштар мындай деп айтканыбыз менен биз мойнубузга алышыбыз керек. Убагында ошол балдарга жомокторду окуй албай калдык да. Балдарды сен мындай бол, андай бол деп айтканга мүмкүнчүлүк жок. Жумуштан чарчап келип, мен акча отуруп турчу, мага мен соткам менен ойноп тур деп, соткадан эмнени көрүп атат, анын ичинен биз билбейбиз да. Ошон үчүн баягы акыркы күндөрдөгү биздин курсагыбыз тоюп, адеп ахлак жагына, руханий байлык топтоого кылган аракетибизди алгачкылардан болуп, мына ушул Данияр дагы колго алып жүрөт да. Башкача айтканда, жакшы адамдарды топтоо, жакшы сөздөрдү сүйлөө, анан өзүн кошо өнүктүрүү. Мисалы, жакшы акылдуу адамдын бир жакшы сапаты бар экен, ал башкаларды дагы акылдуу болушун каалайт экен да. Анан ушул учурдан пайдаланып айта кетейин дегеним, Даниярдын жанталашып бир тренингдер болуп калса, чет өлкөдөн тренерлер келип, же болбосо биздин деле, устаздардын деле, жакшы адамдардын баягы бөлүшө турчу материалдарын ар дайым бөлүшүп, ар дайым чалып, келиңиздер, окуңуздар, угуңуздар деп, баягы өзүнүн ушунчалык баягы суга түшүп калган балык, судан чыгып калган балыкка окшоп, аба жетпегенчелик бөлүшө тургандыгын жакшы нерселер менен бул өтө баса белгилеш керек. Себеби андай адамдар саналуу гана.